Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Аалам жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир тууган, арабтардын бир шайыры мындай дейт: «Ла тасаланна бунай адама хажатан». Адам баласынан муктаждыгыңды, кажетиңди сураба. Адамдын балдарынан муктаждыгыңды, кажетиңди сураба. Эшиги эч жабылбаган Алладан сурагын. Валлаху ягдабу ин таракта суала. Эгер Аллага дуа кылбасаң, Алла газаптанат. Алладан суранбасаң, Аллах сени жаман көрөт. Ва бунай адам хина юсал ягдаб. Адам баласынан сурасаң, жаман көрөт. Жаман көрүүчүдөн эмес, жакшы көргөн, сурооңду талап кылган Аллага жалбаргын. О адам баласы, ач калсаң, я Раб деп жаратканга жалбарып аракет кыл. Төрөлгөн адам бир эле оозу бар, эки колу, эки буту бар. Ал жараттыбы? Дүйнөгө келгениң чынбы? Жаралышың сенин рызкыңдын бар экенине далил. Ач калсаң да, Алладан сура, чаңкасаң да, Кудайдан сура, бирок аракет кыл. Алма пыш, оозума түш дебегин. Ооруп калсаң, эй Раббым, шыпа бергин дегин. Кайсы аптекага, кайсы дарыга, биринчи Аллага жалбаргын. Эгер кайгы жетсе, жаратканга эй Раббым, менин кайгымды жоюп, кубанычка айландыргын дегин. Капа болсоң, жаратканга жалбаргын. Балаң укпайбы, балаң бейбашпы? Жаратканга: Аллахумма аулади, эй Аллахым, балдарыма хидаят бер, балдарыма багыт бер. Бүгүн, урматтуу мусулман, биз көбүбүз ушуну унутуп койдук. Аллахым, балдарыма туура багыт бергин, хидаят бергин, иман бергин деген нерсени сурабай койдук. Балдарыбызга, кыздарыбызга дуа кылалы. Дуадан ажыз болбогун. Эң ажыз адам дуадан ажыз. Дуа кылыштан да бирөө акча сурап атабы сенен? Дуадан ажыз болбогун, урматтуу мусулман. Дуа кылгын. Аллах табарака ва таала Нух пайгамбар коому укпай койду. 950 жыл даават кылды. Акырында Нух пайгамбар жаратканга жалбарып дуа кылды. Эмне деп дуа кылды? Инни мағлубун фантасир. Эй Раббым, мен жеңилдим, жардам бер деди. Аллах асман жердин эшиктерин ачты. Асман суулары менен жер суулары биригип, Нух пайгамбардын коомун жер менен жексан кылып, тупан сели келди. Ибрахим алейхисалам дуа кылган кезде Алла жанып жаткан отту тынчтык, бейпилдик, күйгүзбөгөн салкын кылды. Пайгамбарыбыз алейхисалам 23 жыл ар бир ишинде дуа эле. Ибадаттын эң магызы дуада турат. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Куранда «Удууни астажиб лакум» дейт. Удууни, дуа кылгыла, жооп берем дейт. Аллах Куранда «Ужибу да'вата даи», дуа кылгандын дуасына жооп берем дейт. Кана эми дуа кылгандар? Урматтуу мусулман бир тууган, ужибу да'вата даи, дуа кылгандардын дуасына жооп берем дейт Аллах.